Pandemiya деген балай чыккандан бери дүйнөнү кризис каптады. Айрым экономикасы өнүккөн өлкөлөр гана бул ооруга туруштук берип бутунда бекем турбаса эгемендүү өлкөгө окшоп каатчылыктын сазына баткан өлкөлөр жүздөп саналат. Пандемиядан кийин азык-түлүккө болгон баалар өсүшү күтүлөт деп убагында айрым эксперттер коңгуроо кагып эскертүү беришкен. Бирок бизде баары жетиштүү деген ошол кездеги өкмөттүн кайдыгерлиги жаңы келген өкмөткө тийип бармагын тиштеп отурган кези. Эми бийлик алмашты, өкмөт жаңыланды, өзгөрүү барбы деген суроо туулат. Азырынча андан кабары жок. Бул кризисте кимдер кыйналды? Баягы эле күнүмдүк оокат менен тирилик кылган карапайым калк. Азык-түлүктүн баасы кымбаттады деп өкмөт башчы өзү дагы 17-февраль күнү билдирүү таратты. Өзүбүздө өндүрүлгөн азык-түлүктүн жетишсиздигинен улам кошуналарга дайыма көз каранды болуп келебиз. Эми болгон иш болду, боёсу кандай? Өкмөт учурда азык-түлүктүн баасын көзөмөлгө ала алабы же баа саясаты алардан көз каранды эмеспи? Ушул суроолордун айланасында сүйлөшөбүз. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр? Эфирде ачык айкын көрсөтүүсү. Анан албарчы мен Нургазы Жаныбеков алгач конокторубуз менен тааныштыра кетсем. Монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директорунун орун басары Кеңешбай Тайлаков. Ошондой эле Жеңишбек Байгутиев, мурдагы экономика министри. Жана Бексултан Арзыбаев, айыл чарба министрлигинин азык-түлүк коопсуздугу боюнча бөлүмүнүн жетектөөчү адиси. Урматтуу коноктор, студияга куш келипсиздер. Алгач биз бүгүнкү талкуубузду баштаардан мурда биздин кабарчылар тарабынан даярдалган чакан сюжетибиз бар. Ошол көңүлүңүздөрдү буралы, андан соң маегибизди улантабыз. Аты жөнүн толук айтуудан айбыккан Гүлүм апа айына 7000 сом пенсия алат. Өмүр бою мамлекеттик кызматта иштеп жүрүп алган акчасы азык-түлүккө жетпей калат деп үч уктаса дагы түшүнө кирген эмес. Кышы бою этти нормадан аз жеген пенсионер бүгүн дагы уй этинин кымбаттаганын көрүп капа болуп турат. Мына бүгүн пенсия алдым. 7000 пенсия алам. 7000 пенсияны мынакей. 3000 эт алдым. Эми 4000 дагы бир ай жашаш керек. Кандай болот? Пенсиябыз жетпейт биздин. Эт алабыз, ошо менен отурабыз. Мына башкага жетпейт, жемишке жетпейт. А биз деген каттан кишилерге жемиш жешибиз керек. Башка таттуу жешибиз керек. Тактан алабыз, квартирага төлөйбүз. Мына сууга төлөйбүз, квартирама төлөйм. Ошо менен эле мына 4000 мияга квартирага кетет. Отопление аны мынага. Мына ошол. Ана кандай жашоо болот? Ооба, сатып алуучулар байкагандай базарда эттин баасы соңку бир айда дагы кымбаттап килограммы 470-500 сомго чыкты. Ал эми сулп эт алам десеңиз наркы мындан дагы жогорураак. Атын атагысы келбеген сатуучу эттин кымбатташы малдын сыртка чыгып кетип жатканы менен байланыштырат. Каждый днём 5 сомдон көтөрүлүп атып, азыр оптовый 400 сомго кетти. 410 алып атышат, 390 алып атышат. Элестет, аны алып алып анан биз үстүнө акча кошуп сатканына эле ошо болот да. Эрти менен таң атып сөөктөн айланбайт, чабасын толтурат. Анан ошентип 470 чейин чыгып атат. Азыр 475 сатып атышат филелерди. А так 400 бизге сатабыз, 450-460 менен сатып атабыз. Реалдуу карай келгенде базарда эт 10-15 сомго кымбаттаганы менен улуттук статистика комитети январь айында 2 сом 77 тыйынга гана көтөрүлгөнүн айтууда. Тамак аш азыктары жана алкоголдук суусундуктар 1,7%, алкоголдук ичимдиктер жана тамеки 0,7%, азык-түлүк товарлары 0,4% өстү. Жашылчалардын баасы дээрлик 7,8%га жогорулады. Картошка 4,7%, өсүмдүк майы 3,8%, сүт азыктары жана жумуртка 3,5%га кымбаттады. Бишкектин негизги базарларында күнүмдүк керектелүүчү азык-түлүктөрдү саткан Шерлан баалар өсүмдүк майына жана кумшекерге карата жогору болуп жатат деп айтууда. Биринчиден май кымбаттады, растительное масло. Мурда жаңы жылга чейин кымбат болчу, азыр аябай эле кымбат болуп атат. 750 сомго чейин, азыр 750 сомдон сатып аткан майлар 750 сомдон келип атат, 5 литрлик майлар. Литрлары үчтүктөр, экиликтер вообще эле 450-420 эң арзандары да. Анан сахар кымбаттады. Сахар өз үстөн эле чыккан кайындынын сахары 2850-2840 ушундай келип атат да. 57-58 келип атат.
Ошо бул жакта контролго алып, текшерип койсо жакшы болмок. Бизге деле клиент керек да, клиент келиш керек бизге. Ал эми эң жогорку кымбаттоо Нарын жана Баткен облустарына туура келет. Мындай көрүнүшкө шаар тургундары өтө нааразы. Айлык менен пенсиянын өлчөмү менен азык-түлүктүн бааларынын ортосундагы чоң айырма деп буларга токтолушту. Поднялись, все поднялось. Масло растительное, куда подняли вообще? Мы вот пенсия 5000, все поднялось, мы ничего купить не можем. Сахар 60 сомов, а был 40 с чем-то килограмм. 60 сом, масло растительное 150, 135, 140 бутылка масла, а был дешевле. Эннемес, бардыгынеле, капчына зыян тийип атат да. Мисалы, келсең азыр 5000 менен келсең дагы бир нормалдуу продукт алып кете албайсың. Доллар көбөйтү деп эле, көтөрүлдү деп эле мына мисалы. Продуктаны кымбаттатып атат. А биздин зарплаталар болсо баягыдай эле, эч өзгөрүү жок. А буда эмне болот эми? Кандай жашоо болот? Урматтуу телекөрүүчү, сиз дагы бул талкууга катышып, конокторго суроо берип, пикириңизди калтырсаңыз болот. Ал үчүн экрандагы 0556 1516 45 WhatsApp номерине сиз дагы өзүңүздүн ой пикириңизди же болбосо сизди түйшөткөн суроолорду берсеңиз болот. Мынакей азыр жогоруда биз сиздин кабарчылар тарабынан даярдалган видеону дагы көрдүк. Кыргызстанда азык-түлүктүн баасы 20% чейин, айрым продуктылар 30-50% чейин кымбаттап кетти. Бексултан мырза, мына өкмөт өкүлү катары алгач сиздин пикириңизди уксак, баанын көтөрүлүшүнө эмне себеп болуп жатат? Абдан жакшы. Ошол алдыдагы видеодагы күбө болуп турат. Чынында эттин баасы көтөрүлгөнү бул жөнөкөй карапайым калктын капчыгына абдан чоң залакасын кетирди. Анан кээ бир үй бүлөлөр мына минимал зарплата 2500 сом мисалы үчүнчү орточо айтканда. Анан бул акчага кантип эл мисалы үчүн эт ала алат да? Элементардуу түрдө, толук түрдө жанагы биздин 9 азык-түлүк продукциябыз норма боюнча эсептелинген. Физиологическая норма боюнча тамактана албай калат да. Анан ушул видео аябай жакшы тарады. Себеби дегенде биз мына Айыл чарба министрлиги эттин экспортуна тыюу салганда көптөгөн экспортерлор аябай каршы чыгышкан да. Биздин товарыбыз сатылыш керек, биз Өзбекстан менен контракт түзгөнбүз. Аяка сатышыбыз керек, биздин чарбабызга пайда деп эмелышканда, бирок биз чыкканбыз ошондочу. Жөнөкөй калктар үчүн бул абдан кымбат болуп кетти десек көбү түшүнгөн жок да. Мына эми азыр акыбетинде өзүңүздөр видеодон көрүп болдуңуздар. Чынында бул элдин биринчи очередь ойлук да. Себеби дегенде азык-түлүк коопсуздугу бул эң маанилүү приоритет болуп саналат. Анан биз ошо чектөөнү киргизгенден кийин этке болгон чектөөнү эттин баасы түшүкпөсө дагы ордунда туруп калды да. Себеби биздин прогноз боюнча дүйнөлүк баанын жанагы дүйнөлүк рынктын баасы менен салыштырганда эттин баасы 31 декабрга 2020 жылы 600 сомго чейин чыкмак да. Ошол бир $7 менен $8 ортосундагы баага чейин көтөрүлмөк. Биз ошол рискти алдын ала эсептеп, аналитикалык ыкмалар менен эсептеп чыгып, ошол рисктин алдын алуу максатында бул чектөө киргизгенбиз да. Мына ушунун азыр киргизгенибиздин акыбети азыр ошол далилденип турат да. Бул туура чечим болгондугучу. Бул биринчиси. Экинчиси, азык-түлүктүн баасы бир гана товарлардын санын азайганынан эмес, бул жалпы дүйнө неме биздин евразиялык рыногундагы продуктыга болгон баадан зависит этип атат да. Мына мисалы үчүн майдын баасы азыр 150 сом, 160 сомдон болуп атат. Бул себеп эмнеде? Бул себеп Кыргызстанда майдын көлөмү аз деген сөз эмес, бул жалпы евразиялык биздин союздун рыногунда майдын баасы көтөрүлүп кетти. Ага бирден бир себеп болуп бул Россиядагы негизги поставщик Россия болуп саналат. Бизде күн караманы көбөйт ашпайт да май өсүмдүктөрүнчү. Россияда түшүмдүүлүк аз болуп, соответственно түшүмдүүлүк аз болгондон кийин майдын дагы кайра иштетип чыгуусу аз болду. Ошондуктан бул бир гана бизде эмес, бул Россия чөлкөмүндө Казакстанда дагы майдын баасы абдан кымбаттап кетти. Анан эми ошол жалпы бул жөндөмдү жөнгө салуу үчүн Россия өкмөтү баарыбызга белгилүү могул декабрь айында чектөө киргизген экспортко үчүнчү өлкөлөргө мисалы үчүн биздин союздан сырткаркы өлкөлөргө экспорт кылууга тыюу салып тыюу салган жок пошлина киргизди. Бул дагы кандайдыр бир деңгээлде майдын баасынын өсүп кетишин токтолду да. Анан эми өкмөт бул тарапта бул негизи азык түлүк деген багыт бул аябай стратегический маселе да. Мисалы үчүн бир күндө чечип коюу мүмкүн эмес. Бул алдын ала бир жыл мурун пландаштырып ошого жараша иш кылыш керек да. Мына айыл чарба министрлиги былтыр дагы биз айтканбыз, биз
Негизи бизде билесиңер азыр эркин экономикалык рынокто ар бир фермер өзү каалаган айдайт да, мисалы үчүн. Бирок айыл чарба министрлиги биз жетиштик ушул мыйзамга. Жанагы ФПС'нин жерлери бар да, ошонун 35% жалаң гана буудай айдагангачы. Ошондо кандайдыр бир деңгээлде биз өзүбүздүн азык түлүктүн керектөөсүн камсыздай алабыз да буудай айдагандачы. Ошондой мыйзамга жетиштик буйруса. Дагы айыл чарба министрлиги мына бизге мисалы үчүн азыр 3 kana produksiya menen özübüzdü kamsızdayız. Kalgandarının kaysıdır bölügünü import menen alıp kelebiz da. Ошол импортту замещение боюнча программасын иштеп чыгып, бул жаатта дагы жакшы иштер буйруса болот. Себеби эмне үчүн мурдагы жылы болбой атты? Себеби дегенде өзүңүздөр билесиздер, айыл чарба министрлигине азыр укрепление болуп баштады. Айыл чарба министрлигине суу кошулду, буйруса жакшы болду, ветеринария кошулду, көптөгөн инспектор бизге кошулуп, эми биз бир багыттуу, конструктивдүү сайыста жүргүзө алабыз да. А буга чейин жер өзүнчө болчу, суу өзүнчө болчу, ветеринария өзүнчө болчу. Анан ушундай кыйын неме шартта айыл чарба министрлиги бул маселе чече алган эмес да. Буйруса алдыда чечилет деген тилектенем. Чоң рахмат. Жеңишбек мырза, айтсаңыз, учурдагы азыркы абалды сиз кандай, эмне менен мындай себеп, эмне себеп болду? Негизи азыркы кыйын абалга келгенсин бул мурдагы өкмөттөрдүн кылганы. Анткени бул пандемия чыкканга чейин эле баары билишкен, ушу жакшы иштебесек айыл чарбада өзгөчө биз жакшы жыйынтыкка чыкпайбыз депчи. Алдын ала ошого даярдансак болмок. Тилекке каршы андай болгон жок. Балбар кескин түрдө мында азыр айтышты, мисалы этти убагында токтоттук дейт. Этти токтотконун кечиктик. Чындап айтканда аны эртерээк токтотсок болмок. Бул бир чети. Ошондой эле башка деле продукт жагынан биз мисалы өкмөттүн кандай мүмкүнчүлүгү бар? Ал ошол эле продукту ал бааны тыя албайт көпкө чейин. Эгерде бааны такыр тыйса, ал жоголуп кетет мындай продукт. Ошон үчүн аны интервенция кылыш үчүн өзү мисалы мамлекетке көбүрөөк ишенет жеке ишкерге караганда. Ошон үчүн ала дегенде бул продукцияны четтен алып келип, өзү азыр деген торговый сеттер күчтүү. Алар аркылуу минимальный наценка кылып, убактылуу жаңы урожай келмейинче ошол ушинтип бааны кармаса болот бир тийиштүү деңгээлде. Бул жагынан ошо биздин бюджеттин тартыштыгынан ошондой иштер убагында кылынбай калды. Ошон үчүн баалар көзөмөлгө алынган жок. Шайлоонун иштерине көбүрөөк катышып, ошо баш алмандык көбөйүп, ошонун негизинде элди унутулуп калды да. Анан жана ФПС жөнүндө сөз болду. Ошо менин оюмча ФПС анан суу ошо бул суу жалаң гана министерство сельского хозяйства таандык болбош керек бир чети. Бирок министерство сельского хозяйства ошо сууга өзүнүн мындай укугу бар болуш керек да. Анткени мына азыр сууну чыгарыш ошо жаңы аянттарды кошуш керек да, ошо иштетиш үчүн. Ал суу жагынан тартыштык болуп жатат. Бул маселени чечиш керек. ФПСте мына мен билем, ошо Минсельхозто убагында ошол жерлерди таратууда чоң коррупция бар. Ошо жерлер иштетилбейт. Өзүңүзгө аралчы, темадан алыстабайлы, бүгүнкү базар баасындагы азык түлүктөрдүн баасы боюнча сөйлөшөлү. Бул баага түз таасири бар да. Эгерде биз көбүрөөк көндүрбөсөк, ошо ФПС жерин жакшы колдонбосок, жакшы түшүм албайбыз. Ошонун негизинде өзүбүздүн ошо коопсуздукту, продовольствие жагынан коопсуздукту биз чече албай жатабыз. Көбүрөөк ошо аянттарды киргизиш керек иш жүзүнө. Ошондой болбой жатат. Мисалы, ошо ФПСдин жери билбейм, ошо 5000 сом гектары. Ал 20 ортомчулардын эсебинен 20000 сомго чейин чыгып кетет да, ошондой болуп жатат. Ошондой учурлар бар. Ошондойлорду жакшылап текшерип, тыкыр. Ошону көзөмөлгө алыш керек. Көзөмөлгө алыш керек. Чоң рахмат, урматтуу телекөрүүчүлөр, биз 0556 1516 45 телефон номерине эмес, болгону сиз өзүңүздүн сурооңузду WhatsApp билдирүү аркылуу гана жөнөтсөңүз болот. Кийинки суроону сизге бергим келип жатат. Антимонополия базарда азыр мынакей өзүңүздөр жогоруда видеодо тасмадан көрдүк, учурда көпчүлүк элдер эттин баасы кымбаты же болсо жалпы эле азык түлүккө болгон баанын кымбатташынан улам көпчүлүк адамдардын капчыгына туура келбей жатат да. Базарда баа көтөрүлгөн сайын эл аны көзөмөлдөгөн өкмөт кана деген суроону салып жатышат. Базар жана дүкөндөрдө азык түлүктүн баасы көзөмөлдөнүп жатабы учурда?
негизинен жалпы азык-түлүк рыногу бул эркин соода алкагына кирет. Ал жерде суроо талапка жараша баалар өзгөрүлүп турат. Эми баанын түзүмү негизинен дүйнөлүк тенденцияга, ички сырткы факторлор жана сезондук факторлорго жараша өзгөрүлүп турат. Анан бул жерде белгилеп кетсек, бир дагы монопольдук деңгээлге ээ болгон, же болбосо үстөмдүк абалды ээлеген субъекттер болобу, жеке ишкерлик субъекттер болобу, биздин жарандар болобу жок кесе да. Жалпы алганда биз ошондой шартка киргенде, ошондой эркин рынок экономикасына киргенде ошондой шартта иштерди алып барышат. Анан бүгүнкү күндө туура белгиленди. Негизи эттин баасы боюнча мисал келтирсек, эттин баасы бул малдын баасына көз каранды. Малды багыш үчүн жем азыгы, башка бир топ өзүнүн иш чаралары бар. Айыл жеринде көбүнчө малдарды өстүрүшөт. Анан бүгүнкү күндө убагында буга чейин 50-60 миң сомго алып аткан малдардын баасы 90-100 миң. Аны бул рынокто миң деген биздин ишкерлер, миң деген ортомчулар, миң деген фермерлер, ишкерлер иш алып барат да. Учёту жок, чынын айтканда, ачык айтышы керек. Ошон үчүн бул жерге барып 50-60-100 миңге сатып аткан малды 50-60 миңге сатсын деп эч ким бир мамлекеттин мындай жөнгөрсөл ыкмалары жок, айта албайт. Ошон үчүн бүгүнкү күндө өздүк наркы дагы көтөрүлүп, баа 400-дөн жогору 450-ге чейин биздин талдоолор жыйынтыгы менен ушундай болуп атат да. Мен айтар элем, бул негиздүү рөөк да, негиздүү рөөк. Себеби дегенде биз бул жерден эки тарапты эске алышыбыз керек. Ошол эле малды чыгарып, биздин фермерлер малды сатып, өстүрүп ушундай кылып атат да, ал жагын да эске алышыбыз керек. Ошол факторлорду эске алганда бүгүнкү негизди болот. Албетте, бул жерде 4-5 механизм бар да. Биринчиси бул превентивдик иш-чаралар бүгүнкү күндө жүрүп атат. Бул түшүндүрүү иштери, ошол эле соода сатык түйүндөрүндө сурамжылоо, мониторингдер жүргүзүү, алар менен мына кескин жолугушууларды өткөзүп, бир топ иш-чараларды иштеп чыгуу ушул жагына көңүл бөлүнөт. Экинчиси интервенция деп айтып кетти жогоруда. Интервенция азыр бизде жок. Бул көбүнчө Россияда баягы баа кескин көтөрүлүп кеткенде товардык позицияны рынокко алып чыгып, май болобу, эт болобу, башка продукты рынокто көлөмүн көбөйтүп, бааны түшүрүүгө таасир берет да. Экинчиси жок. Үчүнчүсү жанагы айыл чарба министрлиги айткандай, бул экспорт импортко мындай чектөө киргизүү жолу менен барсак болот да. Бул жерде бул көрдүңүздөр, этке ушундай ушунун өзүнүн ыйгарым укугун колдонду бул жерде айыл чарба министрлиги. Анан эң баягы төртүнчү механизми бул түз жөнгө салуу механизми. Бүгүнкү күндө бизде өкмөттүн токтому бар, 242-чи. Бул жерде белгиленген социалдык жактан маанилүү азыктардын тизмеги. Бул жерде 25 позицияны түзөт ушул социалдык жактан маанилүү товарлардын тизмеги. Ошол жерге жанагы биз белгилеген эт азыгы, ошол эле май азыгы, кум шекер, жумуртка ушуларга багып өсүп атпайбы кескин? Ушулар кирип кетет да. Анан дээрлик бир айдын ичинде 20%дан жогорулаганда кыргыз өкмөтү жөнгө салуу ыйгарым укугу бар да. Бул тараптан да иштер жүрүп атат. Бүгүнкү күндө биз бүгүн эле ушул ири соода түйүндөрү менен жана ошондой эле экономика министрлигинин жетекчилиги менен биз кошулуп жолугушуу өткөрдүк. Ири соода түйүндөрү, суу май жеткизүүчүлөр менен, ошондой эле ушул рынокто азык түлүк рынокто иштеген ишкерлер менен да. Ал жерде кандай сөздөр болду? Ал жерде албетте бүгүнкү күндө өзү биз алып келген мамлекеттерден баалардын өсүүсү бир калыпта кетип атат да. Ошол эле өсүмдүк майын биз сырттан алып келебиз. Ошол Россия Федерациясынан, Казакстандан өсүмдүк майы боюнча Россия менен Украина бул дүйнө жүзүн контролдогон өлкөлөргө кирет негизинен алганда да. Ошо кум жанагы күн карама май боюнча. Аны дагы эске алышыбыз керек. Албетте ошол таасирлерди эске алганда анан биздин ишкерлер көбүнесе доллардык эквивалентте келишимдерди түзүп, доллардын курсунун таасири дагы бул жерде болуп атат да. Мурдагыдай 72-73 жок, азыр 85 түзүп, андан сырткары транспорт чыгымдары бар, салыктар бар, ошону эске алганда. Анан албетте мен бул жерде четке кага албайм. Кээ бир кара ниет, недобросовестный ишкерлер болушу мүмкүн. Ал болушу мүмкүн. Себеби дегенде ачык айкын рынок, таасирлүү рынокко кирет, азык түлүк рынокко. Ошону эске алышыбыз керек да. Учурдан көрүп пайдаланып калайын дегендер да бар. Албетте бар, албетте. Ошол эле биз жана айыл чарба министринин өкүлү белгилеп кетти, үч түрлүү гана товардан өзүбүздү камсыздайбыз. Бул жана сүт азыгы, жашылча жемиш, картошка азыгы да. Анан бүгүнкү күндө айтып атат, эмне себептен картошка кымбаттады деп. Албетте бул жерде фермерлердин дагы мээнети бар. Биз баардыгын, биздин монополияга каршы органдын негизги милдети өзү
баягы тең салмактуулукту камсыз кылып берүү да. Керектөөчүлөр менен ушул ишкерлик субъекттердин ортосунда. Анан бул жерде өзүк наркы бар. 25 сомдон мен негиздүү баа деп ойлойм. Ага кеткен чыгымдар бар. Биздин фермерлер иш алып барып атат. Анда эске алышыбыз керек. Чоң рахмат, Кеңешбай мырза. Мынакей азыр жогоруда баса берилип өттү, дыйкандардын да өзүнүн бир мээниттери бар депчи. Кумшегердин баасы пандемияга чейин 37 сом болсо, азыр 65 сомго чейин чапчыды да. Кезегинде дыйкандар кызылчаны сата албай, же болсо ошол эле учурда ошо картошканын баасы дагы базарда өтпөй калган учурлар да көп болду да, малга берип салган учурлар болду да. Эми өкмөттүн бул ушул жерде бир мониторинг жүргүзүү, бир ишти аракеттер жасаса болот беле? Албетте, биздин өкмөттө тийиштүү бөлүмдөр бар, министрликтер бар. Алардын жумушу ошол түздөн түз дайыма мониторинг жүргүзүп, алар күн сайын мониторинг жүргүзүп, кандай болот, кандай риски жана скачок болот, ошонун бүт бар байкап турат да. Анан айта кетейин деген нерсем, баа кээде мисалы үчүн жана товар дефицит болгондо дагы өсүп кетет да баачы. Бул биринчи влияниеси. Экинчи влияниеси товардын жана өздүк наркы көтөрүлсө дагы, анда дагы баа өсөт. Балким нефттин кымбаттаганы, доллардын кымбаттаганы. Бирок азыркы учурда баанын кымбаттаганы эң бир себеби бул бизде кызылча айдаган фермерлердин саны азайганы да. Эмне үчүн азайды? Себеби дегенде былтыркы жылы аябай көп жанагындай чириген немелер пайда болду да, чирип түшүмдүүлүк аз болуп калды. Ошондуктан быйылкы жылы 2020 жылы фермерлер кызылчаны азыраак айдап, соответственно сырьё дагы аз болуп, заводдор аз чыгарды. Баанын көтөрүлгөн негизги бир себептердин бири бул ошол эмнеге муктаждык болсо ошонун баасы көтөрүлөбү? Ооба. Себеби продукт аз болгонун айынан баа көтөрүлүп кетти да. Бирок эмне кылдык биз? Өзүбүз билебиз. Биз буга чейин бул прогнозду билгенбиз. Себеби дегенде бизде ошол күзүндө чогулгандан кийин биз кийинки жылдын прогнозун коюп туруп, анан уже заранее импортёрлор менен ассоциация импортёров сахара деген бар. Ошолор менен жолугушуу уюштуруп, сахарды, кумшекерди камсыздоо боюнча дагы жол сүйлөшүүлөр жүргүзгөнбүз да. Ошондуктан бул тармакта баанын көтөрүлгөн себеби бул ошол продукттун аз болгонуна, сырьёнун аз болгонуна байланыштуу да. Анан албетте дагы ошол доллардын дагы кандайдыр бир кичинекей бир влиянияси дагы бар сөзсүз. Бир маселе кошумчалап коеюн. Негизинен кумшекер боюнча сөз болуп кетти, бул бир жалык товарга кирет. Биз эми быйылкы жылы өзүбүздүн 50%бузду гана ички биздин ушул жаатта иш кылган жанагы эмебиз бар да, заводторубуз, ошолор камсыз кылып атат да. Анан бир жалык товарга кирет, бул жерде өзүк наркы да таасир берет албетте. Бирок биржада бүгүнкү күндө пандемия шартында бир топ таасир болуп, ошол эле Россияда башка мамлекеттерде түшүмдүүлүк начар болуп, биржада баа өстү. Ошонун таасири кескин келип Кыргызстан рыногуна да таасирин берди да. Анан албетте туура айтат, ички рынокто тартыш болгондо, сурот алып көбөйгөндө баа өсө баштайт да. Биздин ошол эле кумшекер башка мамлекеттерге да чыгып кетти убагында. Бизде арзан болуп, аларда кымбат турганда, аны да эске алышыбыз керек. Ар түрдүү жолдор менен. Муну да белгилеп коюшубуз керек да. Чоң рахмат. Жеңиш мырза, айтсаңыз, негизинен эле ушул сиз ушул экономика тармагында эксперт катары ушул азык түлүк бааларын кантип жөнгө салса болот? Негизи азык түлүк коопсуздугу бизде эч качан өкмөт тарабынан жакшы каралбайт. Мына концепция безопасности деп коет, анда азык түлүк боюнча безопасность жок. Экономический безопасность деги эле жок. Мына үч эле товарды биз эле жөндөйт экенбиз. Калганын биржа деп жатабыз. Ошо жерди кандай пайдалануу бизде башынан туура эмес. Бизде кластер деген жок. Кээ бир кластерге окшош эмелер бар, өздөрү чыккан да, мисалы табаста фасоль боюнча же тиги морковь, тиги сабиз боюнча ошондой да, өздөрү чыккан ушундай погодный условия жакшы болуп ошого негизделген да. Бирок атайын өкмөт тарабынан мисалы ушул жакта ушуну гана эксе болот, тигини өстүрсө болот деген мындай жок башынан. Элди да көндүргөн жокпуз. Биз мисалы жана ФПС деген ФПХ деген бар, биз финансирование ФСХ деген, ФСХ азыр мына 9-чу деп жатсабы, ошонун негизинде мисалы элге ушундай акча беребиз, эгерде муну өстүрсөңөр, тиги өстүрсөңөр деп пландаштырса болот. Тилекке каршы андай иштер жок. Биз болсо рынок деп коебуз негизи. Биз булардын баарын пландаштырыш керек. Антпесек бул маселе чечилбейт.
Экинчи чети мында мисалы баварды көзөмөлдөш жакшы аманды тескиндөө үчүн бизге мисалы азыр фонд мат резерв деген бар. Ошол боюнча эч ким сүйлөгөн жок. Анткени фонд мат резерв оозуна суу эметкенде азыр жимжирт отурат да, эч сөз айтпай. Ошо фонд мат резервди аудит кылыш керек бүгүн. Эмне бар? Канча бар? Сатылып кетти? Анын иши кандай? Абалы кандай? Ошондо билинет. Жана товарный интервенция кылганга биздин мүмкүнчүлүгүбүз барбы же жокпу? Вот. Ошонун аркылуу чечилсе болот. Мына азыр Москвага барып келди Садыр Жапаров. Ал мына жаңы министр сельского хозяйства сүйлөштү Патрушев менен, ошордун министри менен жана үрөөн алып келишет. Күн карама. Күн карама, рапс, ячмень, ошо 4,5 тонна алып келишет үрөөн. Ошонун негизинде эмки жылга чечебиз деп жатабыз. Бул ушу жылдын аягында кичине өзгөрөт деген сөз. Азыр келерки убакта ошо апрель, майда бавар дагы кескин түрдө өсүшү мүмкүн. Анткени биз бул маселени чече албайбыз. Колубуздан келбейт. Эми качан турукташы мүмкүн? Ии, турукташ албай качан. Биз жана азыр өкмөт жана гуманитарный помощь деп коет. Ошо негизинде ошо алып келиш үчүн иштеш керек. Жок дегенде ушу маселени чечиш үчүн жаңы деги урожай алмайынча ошондой да. Вот. Анан жана продуктовый интервенция кылыш керек. Болду. А эмки жылга же үрөндөрдү сезип, жанакыны пландаштырып, эгерде кылсак, эмки жылга чечүүбүз мүмкүн. Бул жылга кеч болуп калды. Анын чын айтыш керек. Өкмөт да айта албайт. Анткени андай күнөөлүү деген суроого жооп бериш керек да негизи. Ал күнөөлүү деген ал баш алмандык болгондун негизи. Мындай биз убагында президентти кетирдик, анын шайлоо өткөрдүк, анан башка маселелерди чечтик, анан өкмөттү эметтик, конституцияны ойлодук. Эми тиги ким маселени чечет азык түлүк коопсуздугун? Анын башыбызды тырмап азыр аны ойлонуп турган кезибиз. Чоң рахмат. Эми бул жаатта чын эле өкмөт элди калп эле мындай сооротту, бирок бүгүнкү абал бир топко чейин баалардын кайра калыбына келиши мүмкүн эмес деген ойду айтып жатасыз да, туурабы? Бул бир чети ошондой, бирок негизи өкмөттүн мүмкүнчүлүгү бар. Өкмөттүн мүмкүнчүлүгү бар. Бирок биз бул маселени чечиш үчүн өкмөт чечкиндүү жакшы адистерди алып жана азык түлүк коопсуздугун чечкендей пландаштырып жалаң гана рынок эметпей ар бир ошо ФПСдин да мүмкүнчүлүгүн эске алып ошондой кылышыбыз керек. Эмнеге мисалы биз эгерде мына 120 товардын ичинен 117 товар баасы көтөрүлүптүр дүйнө жүзүндө, ошон эмнеге Кытайды бул учурда эске алышпайт? Кытайда андай маселе жок. Кытайда баары пландаштырылган, азык түлүк коопсуздук чечилген көпчүлүк учурда. Ошон үчүн биз аны эмнеге үлгү катары албайбыз? Биз дайыма башка бизге окшогон байкуш өлкөлөрдү үлгү катары алып жүрөбүз да. Ошонун негизинде чечилбей жатат. Бул мындай пландаштырып жакшы иштесек, жерди туура колдонсок, суу жагынан жаңы аянттарды иштеп, үрөөн жагынан бүткүл дүйнөдө айыл чарба бул дотация кылынган тармак. Бизде дотация жакшы кылынбайт башынан. Өздөрү анан дагы бир нерсе көзөмөлдөш керек. Мына бизде дайыма жана баа ценовая политика деп коет. Ошону тескиндеш керек. Мисалы ким пайдасын көбүрөөк алып жатат? Мен анткени учурда ошо дыйкан өзү мына азыр айтты антимонопольный ошо 25 сом тиги картошканын мээденти бар деп дыйкан. Негизи аны 25 сомдун ал эмненин негизинде айтылды? Кандай изилдөө болду? Чын эле 25 сомбу, 23 сомбу, 30 сомбу? Аны чечиш керек. Болжолдоп чечкенден кийин гана болот. Анын көпчүлүк акчы ким алып жатат? Переработка алып коебу балким? Дыйкандарга жетишпей калабы? Канча көлөмдө
ошо айдаш керек. Мына жерди майдаватпаш керек деген бир саясат да бар да мисалы. Мен убагында тиги Советтер Союзунда окучу элем, ушу 50 гектардан аз болсо жер. Мисалы мындай мелко товарный производстводон кичине мындай көбүрөк производство кылыш үчүн ушу 50 гектардан кем эмес болуш керек депчи. Ошондой ирелетиш керек депчи. Андан бизде соткалап кылып жатышпайбы? Ал эми бир чети менет, бир чети андай биз жакшы бир көп товар өндүрүш кыйын негизичи. Ал малай техниканы эч качан угунбайт. Мындай кичинекей аянтта. Чоң рахмат, Жеңишбек мырза. Бексултан мырза, айтсаңыз, негизи эле ушул Кыргызстан жадаласа өзүн-өзү нан менен камсыздай албайт экен деп эксперттер айтып чыгышты. Себеби эмнеде? Эми үчүн сырттан ташылган ун азыктарына көз карандыбыз? Негизи бул маселе Кыргызстан үчүн 2013 жылдан бери Кыргызстандагы тегирменчилер үчүн 2013 жылдан бери көйгөй маселе да. Себеби дегенде 2013 жылы бизде 63 тегирмен болсо, азыр ошолордун ичинен 8 гана иштеп атат да азыр учурдачы. Бул эмнеден келип чыккан? Баарыбызга белгилүү, Кыргызстан Евразиялык экономик бириминдикке, таможенный бириминдикке киргенден кийин кошуна мамлекеттен келген ундун арзан баасы менен биздин өзүбүздүн ата мекендик ундун баасы конкуренцияга албастан утулуп көптөгөн ошол тегирмендер жабылып кетти да. Биринчи бул фактор. Экинчи фактор баарыбызга белгилүү кошуна өлкөбүздө ошол ундун сырьёсу абдан чоң көлөмдө да. Демек ал сырьё арзан болсо и ошол ун дагы арзан болот да. Ошондуктан бизге бирден бир себептери болуп жана биздин ун неме буудай айдоо жерлерин кыскарган себептери бул ата мекендин тегирменчилердин банкротко учурап конкуренцияга чыдабай жабылгандыктарынын бул бир себеби да. Баарыбызга белгилүү мына кайсыл бир жылдары мына ошол 2013 жылы ундун буудайдын импортуна биз НДС алган болчук. Ошондо ата менен тегирменчилер кайрадан жакшы темп алып өнүгүп баштаган болчу. Бирок кийинчерээк кайрадан бюджетке акча түшпөй калды деп туруп кайра ошол налогду киргизип койгондон кийин ата мекен термесер кайра ылдыйга түшүп кетти да. Анан бул боюнча ошол көптөн бери биз айыл чарба министрлиги тегирменчилер ассоциациясынын директору Жунушов Рустам менен дагы мырза менен дагы чоң жумуш алып келебиз. Аларды кандайдыр бир деңгээлде колдоп, себеби дегенде бул эң маанилүү. Эгер тегирмен болбосо биздин дыйкандар буудай айдабайт. Эгер буудай дыйкандар буудай айдабаса демек биздин өзүбүздүн намыс болбойт. Ошондуктан биз айыл чарба министрлиги дайыма ошолордун тарабын талашып кандайдыр бир льготаларга чуркап келатабыз. Бирок мына былтыр дагы жакшы бир законопроект даярдаган болчук. Бирок евразиялык рынктын неме талаптарына, мыйзамдарына каршы келгендиктен ал мыйзам кабылбай калды. Ошол себептеринин бири конкуренцияга чыдай албай атабыз. Чоң рахмат. Эми мынакей кымбатчылык токтой элек деп мынакей элдер коңгуроо кылат, элге оор болбош үчүн аны жок дегенде бир калыпта кармап туруу мүмкүнбү? Туура белгиледиңиз. Дагы кымбаттап кетпеши мүмкүн. Жогоруда дагы кыргыз өкмөтүнө жана сынып пикирлер айтылып кетпедиби? Бүгүнкү күндө Кыргыз Республикасынын өкмөт тарабынан ыйгарымыктуу органдар тарабынан тийиштүү иш чаралар жеткиликтүү деңгээлде жүрүп атат деп эсем жаңылбайбыз да. Себеби дегенде кандай ал механизмдерде иштер алып барылып атат? Өзүңүздөр билесиздер, өкмөт башчынын дагы өзүнүн көзөмөлүндө бул маселе, тыкыр көзөмөлүндө жакынкы арада өкмөт башчынын жетекчилиги менен да чоң жыйын болуп, ал жерде бир топ мамлекеттик органдарга тапшырмалар болгон. Ошонун ичинде бизге да тапшырма болгон да. Бүгүнкү күндө ярмаркалар болуп атат. Ярмаркалар болуп жер жерлерде азыр Бишкек шаарында болчу, азыр баардык аймактарда болот бүгүнкү күндө. Ал ярмарканы баягы ортомчусуз баа менен биздин социалдык баягы катмарыбыз бар да. Ошолорду камсыз кылып берүү да. Мисалы үчүн рынокто кумшекердин баасы 57-60 сом болбаса, кече күнү мына ярмарка өттү, бул жерде 54-төн 57 сомго чейин. Эттин баасы рынокто 430-440-450 болбаса, ал жерде 390-400 чейин. Ушундай жагдайда иштер алып барылып атат. Мындан сырткары биз монополияга каршы орган тарабынан бүгүнкү күндө аймактык түзүмдөр тарабынан шаарда ири соода түйүндөрүндө азык түлүк рыногунда мониторингтер жүрүп атат. Тийиштүү талдоолор жүрүп атат. Ал талдоолордун жыйынтыгы менен тийиштүү сунуштар берилип атат, рекомендациялар. Ошол эле соода саттык түйүндөрүндө биздин ири түйүндөр бар. Бүгүнкү күндө социалдык маанилүү аларда бир 16-17 миңге чейин позициялар болсо товардык. Ошонун ичинен бир 20-15 позиция социалдык маанилүү товарлар да. Ушуларга үстөктү
надбавка деп коет өздөрүн кошумчасын. Булар минималдуу деңгээлде кошуп атат. Биз ошону көзөмөлдөп атабыз. Бүгүнкү күндө алар менен мындай сунуш жетинде берип рекомендация кылып ошону көзөмөлдөп атабыз. Бүгүнкү күндө мисалы үчүн ошол эле кум шекерге булар 2 сомдон гана кошуп атат. Сатып бүгүнкү күндө ошол маселелерди карап атабыз да, 2 сомдон эле сатып атат. Ушул жагына да көңүл бөлөбүз. Андан сырткары биз айыл чарба министрлигине да сунуш киргизгенбиз. Социалдык полкаларды ачып көрсөк, социалдык маанилүү катмарга ошол пенсионерлер болобу, инвалидтер болобу, ошолорго баягы арзан баада ири соода түйүндөр менен сүйлөшүп, жергиликтүү бийлик менен социалдык полкаларды ашып, ал жерден кум шекер болобу, ошондой эле өсүмдүк майы болобу, ошол жака көңүл бурсак деп. Андан сырткары өкмөт, Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн токтом долбоору да даярдалган бүгүнкү күндө. Жөнгө салуу киргизүү боюнча бул ошол өсүмдүк майына жана кум шекерге ал тараптан да иштер жүрүп атат. Экономика министрлиги тарабынан да бүгүнкү күндө ушундай иш-чаралар менен биз бүгүнкү баага таасир бербесек дагы сиз белгилегенде ошону мындан буяка ылдыйлоо жөнүндө сөз жок. Мындан буяка негизсиз туруктуу кармап туруш керек. Негизсиз баа көтөрүүгө жол бербей, бир негиздүү этапта иштерди алып барып, кармап туруу боюнча иштер жүргүзүлөт да. Кармап калуу боюнча. Мындан буяка дагы кескин жоголорсун болтуруу боюнча. Албетте бул жерде көптөгөн факторлор бар. Ошонун таасиринде жоголорсун мүмкүн. Эки факторго көңүл бурушу керек. Негизсизби же негиздүүбү? Ошол жагына көңүл буруу менен иштерди алып барып атабыз. Биз апта сайын Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө тийиштүү маалыматты берип атабыз. Баа кандай өзгөрүп атат, эмне таасир болуп атат, канчадан келип атат, кандай иштер жүрүп атат ошол жаатында. Жеңишбек мырза, айтсаңыз, мына жакында эле өкмөт башы ушул монополияга каршы күрөшүү жетекчисин дагы сындады да. Ал өз сөзүндө кандайдыр бир чара көрө аласыңарбы деген сыяктуу да, сиздин көз карашыңыз боюнча азыр коомчулукта көпчүлүк адамдардын сын пикиринде ушул монополия кызматы эч кандай ушул бааларды жөнгө сала албай жатат, алар мамлекетке негизи эле өкмөткө кереги барбы жокпу элге деген да сындар айтылып атат да. Бул боюнча көз карашыңыз кандай? Бизде антимонопольный бааларды кармап тура алабы? Жалаң гана антимонополия эмес, ал конкуренцияны күчөтүү мунун негизги эмесичи. Конкуренция күчөгөндө ошондо баа азаят. Конкуренция күчөтүш үчүн негизи антимонополиянын статусу башка болуш керек башынан. Бизде башынан антимонополия, рыночная экономика көрдүк деп коебуз. Бирок антимонополияга эч качан жакшы укук берчү эмеспиз. Убагында кере жана антимонопольный расследование кылыш үчүн деле анын өзүнүн бир процедурасы бар. Аны кылганча эле чейин уже убакыт деле өтүп кетет. Мисалычы. Ошон үчүн биз бул антимонополияны күчтөндүрсөк башынан өзүнчө бир статус коюп, булардын негизи туура иштеттирсек, булар керек болсо Минсельхозду да кыя чабат, керек болсо Минэкономду да такайт, жакшы иштебей жатасыңар депчи. Андай болгон жок. Ошо Минэкономдун ичинде иштесе болгондо да эң күчтүү болуш керек. Жана эң бир чоң ката кылышты бул жана Министерство экономики менен Министерство финансов кошуп беришти. Ал Министерство финансов Министерство экономиканы жутту деп коюшат. Ошонун негизинде өнүгүү болбойт. Ошонун негизинде дайыма касса жеңет. Эми бул тармакта дагы сиздин көз карашыңыз боюнча жакшы айтышты жана бизге бюджетке акча жетишпей калды деп ошонун негизинде бербей коет да. Анан тиги унду да унду мында биз мисалы биз унду башынан эч качан өзүбүздү камсыз да алчу эмеспиз. Жаныбызда Казакстан бар, алардын эгини көп, алар 23 миллион тонн кылышат. Орустар 118 миллион тонн кылышат. Өздөрүнө 70 гана миллион тонн керек. Биз болсо эң жакшы жылдары 800 миң деп 1 миллион 200 миң тонна кылдык деп приписка кылабыз. Чоң рахмат Жеңишбек мырза, кечиресиз, биз убакыт соңуна жетип калганына байланыштуу көрсөтүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздер урматтуу телекөрүүчүлөр ачык айкын көрсөтүүсүн көрдүңүздөр. Бүгүн биз да жалпы эле ушул коомчулуктун эң көйгөйлүү маселе катар азык түлүктүн баасы туурасында сөз кылдык. Бүгүнкү эфирге келип маек куруп бергениңиздер үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңиздерге албан албан ийгиликтер каалайбыз. Урматтуу телекөрүүчүлөр, кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнгө чейин сак саламатта калыңыздар.